Söyley Mahaçkala. Таң яхшы болсун, хурметли радио тыңлаучылар. Дагыстан радионы кумук редакциясы өзүнү беришлерин башлай. Эфирде яңылыклар деген маалымат программа. Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатипов Москвага эткен сапарына барышына Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин булан жолуккан, олайдан дагы да бир нече ахамияттуу жолугуулар өткөргөн. Өлкөнүн президенти булан жолугууну барышына региондагы социал-экономика халга байлануу лакыр жүрүлгөн. Дагыстандын башчысы президентке дүйнөдөгү куулу халга байлануу заманы аз экенине да карамайлы, региондун башчылары булан жолукмага региондардагы халны арага салып ойлашмага заман табаганына баракалла билдирген. Рамазан Абдулатипов дагы да эскергени эмек региондарда ахамияттуу масалалар аз түгүл. Чиңтеси президентке региондардагы халны түз суратлама, олайда региондарды яклоо убакытынан масаланы да өлкөнүн жол башчылыгына жетиштирмек. Экономика өсүүгө байлануу айтканына дей Рамазан Абдулатипов жолугууну барышына. Республика көп самаллар артта калажак. Неге түгүлде халны кыска болжолну ичине алыштырмага кыйын. Бу жерде эскермени тийишли көрөмүн. Советтер Союзу тозулгалы биринчилей муниципал курумлар налоглар төлөөнүн планын 100%ге толтурган. Шолай натыйжаларга хакимликни федерал, республика ва муниципал органдарыны бирге иш көрүүнүн натыйжасына жетишмеге бажарылган. Дагыстанна налог жыйыу һәр айда да яман жүрүлмөй, дей Рамазан Абдулатипов. Дагыстандын башчысы Владимир Путиндин май айдагы буйрукларын жашоого чыгаруунун хасилдерин арага салып ойлошууга байлануу дагы да жолугуулар өткөргөн. Дагыстан Республиканын бюджет жактан таамин эттүүн алганына һәр адам ачсап эткенине де жылдар бою артта кала, демек социал тармак инфраструктурада артта калганын аңлата. Жолугууну барышына арага салынган масалага байлануу туттуруп айтканда, промышленный тармакка байлануу Россия Федерациянын Хукуматынын председателинин заместителине, Россия Федерациянын юрт хозяйство министрине, Росагролизинг деген жамиятка Дагыстанга көмөк этмеге тапшыруу берилген. Жолугууну барышына Рамазан Абдулатипов федерал хас программаларга көрсөтүлгөн каржыны арттырмага таклиф эткен. Натыйжада кыйлы масаланы чечмеге бажарылажак, деген республиканын башчысы. Президент булаңы жолугууну барышына сатып алуу деңиз портуну акционер жамиятка айлануу масала көтөрүлгөн. Республиканын территориясындагы Даг энергосбытны да Даг энергосетни де бирлештирип Даг энерго деген жамият курмага таклиф эткен. 3 жылны ичине Казгумукланы көчүрүү ва Ауховский районун жаңыртуу эмек масаланы толук күйдө чечмеге керектиги хакында да айтылган. Дербентке 2000 жыл биттегенликке багышланган масалага да каралган. Харж жетишмегени саялы шо программаны 2015 жылда жашоого чыгарылма бажарылмас деп 2018 жыл болгунча узатмага тилеген. Өзүнү Москвага эткен сапарына барышына Рамазан Абдулатипов Россия Федерациянын Хукуматынын председатели Дмитрий Медведев Темирказык Кавказ Федерал округунун социал-экономика өсүү масааларына багышлап өткөргөн Хукумат кеңешинде де ортакчылык эткен. Кеңешине барышына Нергиз Дагыстан деген компания республикада Хумтаркали районунун Төбө поселогуна текстиль фабрика кураганы хакында айтылган. Владимир Путин ва Дмитрий Медведев шо проектни якламага разылыгын билдирген. Өзүнө 4500 катын ичиге иш болажак фабрикни территориясына 1000 жашка жаштар багуу болажак. Шо проектке Владимир Путин өр баа берген. Россия Федерациянын промышленность ва сатып алуу министри Денис Мантуров булан өткөрүлгөн жолугууну барышына Дагыстан Республикада жашоого чыгарылган 7 проектке каралган,
уа Дагыстан регионну промышленный тармагын өстүрүүгө багышланган кеңеш өткөрмөгө карар кабыл этилген. Йолугууда билим берүү тармактагы туттуруп айтканда профессионал техника билим берүүнү өстүрүүгө байлалуу масала да көтөрүлген. Дагыстандын башчысы тармактагы халны суралай туруп, быйыл орто хас билим берүүдө этилген алышынууга байлалуу маалымат берген. Мисал үчүн профессионал техника училищелерин бирлештирип 32 училищенин орнуна 22 училище этилген. Биз заводлор үчүн каспучулар азырлемеге тарыхбыз. Мен Дагыстан Пачалык Техника Университетинин ректору, Республиканы Илму, Билим берүү ва Яш өрүмдөр Политика министри булан Техника Университетинин курчусуна техникум, аспирантура ва докторантура ачмага таклиф эттим. Эгер де администрациялардын башчылары, министрлер ва өзгө жол башчылар тийиштүүдө иш көрсө, биз шо тармактагы каспучуланы билимлерин камимлештирмек үчүн өзгө шаарларга жибермеге болушакпыз. Республиканы илму, билим берүү ва яш өрүмдөр политика министрлигине атына этилген таңкытка да карамайлы, саула жылны боюна профессионал техника билим берүү тармакта хыйлы ишетилген. Йолугууну барышына президент Владимир Путин умуми алганна республикада алга баруу хис этилегенини, ишчи жерлер ачылаганына ыраазылыгын билдирген. Яңылыклар деген маалымат программаны давам этебиз. Сиз де билеген күйде, урматтуу радио тыңдаучулар, республикада бириккен пачалык экзаменлерин берүү кампания тамамлана. Түнөгүн июль айынын 7-синде өлкөдө бириккен пачалык экзаменлерин берген кошун болжол башланган. Ошо кошун болжолун убактысында Дагыстанда 198 окуучу орус тилден, химиядан, информатикадан экзаменлер берешек. Саулай өлкөдө шулай кошум экзаменлер береген окуучулардын саны 45 миңге жетиши. Дагыстан Республиканы илму, билим берүү ва яш өрүмдөр политика министрлигинен билдиргени имик, быйылгы бириккен пачалык экзаменлеринин асилдерине көрө Дагыстанда 1 миңге жуук окуучу аттестатларсыз калажак. Республиканы илму, билим берүү ва яш өрүмдөр политика министринин биринчи заместители Ширали Алиев булай дейт. Республикада бириккен пачалык экзаменлеринин асилдери чыгарылган деп айтмага ярай. Федерал даражада да эскерилгени имик, быйыл Дагыстанда бириккен пачалык экзаменлер тийиштүү талапларга жооп берген күйдө низамлуу өткөрүлгөн. Бир-бир кемчиликтер да болмой калмаган. Шоланын арасында экзаменлерин курумчуларынын жанынан этилген низам бузуулар да бар. Шолай низам бузуулуга көрө административ протоколлор кабыл этилген. Карарларда чыгарылажак, дей Ширали Алиев. Окуучуларны окуу даражасына байлалуу орто баллардын хакына айта туруп Ширали Алиев, озокто баллар биз караулаган даражада түгүл, нече акы болабыса да төбөн даражада. Тек о керти хасилдер. Быйылгы экзаменлердин натыйжаларына көрө биз хасилдер чыгармага, республикада окуучуларны билим даражасын көтөрмө болардай окуу методика комплексине алыштырмага, арттырмага керекпиз. Умуми алганда бириккен пачалык экзаменлерин берүү кампания яман өтмөдү. Билим берүү тармакта революция өткөрүлдү деп айтмага ярай. Яштар окумаса бажарылмай калды. Оланы ата-аналары яңгыз яштарынын билимлерине арка таямага керегине, муалимдерде аттестациялардын натыйжаларына көрө ар коллективге баа бермеге болардай, муалимдердин билим даражасынын масаласына тергөө бермеге керегин аңлады, дей Ширали Алиев. Ол дагы да эскергени имик, дагыстанлык окуучулардын билимин орто баллы, Россия окуучуларынын билимин орто баллынан төбөнү. Тек бизден осаллар да бар. Алдына күн Дагыстанды башчысыны президент Владимир Путин булаңы жолугууна да эскерилгени имик, бириккен пачалык экзаменлеринин натыйжалары, муалимлеринин, дарс берүүчүлөрүнүн ишини сан янына салынган талапларга тергөө бермеге бир дагы себеп. Шо масала яңгыз бир субъекттин масаласы түгүл.
Бұл масала саулай Россия даражада тергеу бермеге керекілі масала. Бұл масаланы чечуге келеген елға хал түптен ерден алышынаған күйде чаралар көрмеге керек. Бізі республикада пахмулы оқучылар йоқ деп айтса да түз болмас. Яқшы хасилдер көрсеткен оқучылар да бар. Бұл ел республикада 7 оқучы рус тілден, 1 оқучы химиядан 100% баллар қазанған. Тек біріккен бачалық экзаменлер берген 22 мін оқучыдан 1 мінге юығу аттестатларсыз қалмалық бар. Ақырыншы хасилдер хариде чығарылып бітмеген. Кеткен елны хасиллерине көре, аттестатларсыз қалған оқучыланы санауы 400-ге етіше болған, дей Шырали Алиев. Яңылықлар деген мағлумат программаны давам етебіз. Алдына гүллерде Маачкал шаарына администрациясыны башчысыны құлықларын күтеген Маамат Сулейманов Талги поселокны ватандашлары булан йолугу өткерген. Йолугуда Маачкаланы, Уа шаарны Лелин районуну администрациясыны башчысыны заместительлери, шаар құлықларыны уа администрацияны структура бөліклеріні йолбашчылары ортақчылық еткен. Талги поселок Маачкаланы Лелин районуну составына кире, уа шаарны Кыбла Гумбатыш бойына ерлешкен. Поселокта 378 хозяйство бар. Бұл саатқы бақтиде поселоктағы үйлен хисабын мекелештіру іш юрілуп тұра. Поселокны картасы йоқсаялы, оны дазысу белгіленмеген. Шону үчін поселокны ватандашлары, өзлені үйлерінің еслігінің документлерін мекелештіріп болмай. Поселокта яңыз бір школа, администрациясы, фельдшер пункту ва межіті бар. Поселокны ватандашлары шаарга чыкма йол, яшлар бау, байлаулук почта бөлүгү, инфраструктурасы йокну билдиргенлер. Бу саатка вактиде администрациясы ва фельдшер бөлүгү яшаулук үйлөнүн ичине жерлештирилген. Аслы чети масала суу булан таамин этеген быргы йоклугу. Олага суу жумада бир керен санаторийден таба келе. Сууну сатып алма борчлу болалар. Поселокны ватандашларыны билим ва маданият өсүүн арттырмак муратта бир шарт да яратылмаган. Спорт комплекси жок, маданият үйү жок, китапканасы жок. Баары чаралар школанын бинасында өткөрүлө. Маачкала шаарынын администрациясынын башчысынын борчларын күтөгөн Маамат Сулейманов яңы администрациянын ишине аслы бөлүктөрүн ачкан. Уа юук вактини ичине этилме керекли иштени белгилеген. Спорт яңылыклар. Алдына гүллерде Дагыстан Республиканын Захмат ва социал өсүү министри Темирказы Кавказ Федерал округда саулугу осалланы арасында өткөрүлген спартакиаданын ортакчылары Дагыстандын жыйым командасы булан жолуккан. Ярышлар Мычыгыш Республикада Темирказы Кавказ Федерал округунун командаларынын арасында өткөрүлген. Дагыстан Республиканын Захмат ва социал өсүү министрлигинин көмөктүгү булан курулган Дагыстандын командасы биринчи жерди казанган. Жолугууда Дагыстан Республиканын Захмат ва социал өсүү министри Малик Баглиев саулугу осалланы арасындагы спортчулардын үстүнлүгү булан кутлаган. Олардын үстүнлүктөрү башкаларга да үлгү болгонун эскерген. Өз кезегинде команданын капитаны Мухтар Маамматов Мычыгыш Республикада өзлени яхшы каршылаганы, онна саулугу осаллар үчүн оңайлы шартлар яратылганы хакында хабарлаган. Жолугууда Малик Баглиев команданын бир ортакчысынын коляскасы осал экенин, бир дагысы буса коляскасы жок саялы ярыштарда ортакчылык этме болмаганын билгенин, олага яңы коляскалар алмага көмөк этежегин билдирген.
Yoluğunu axırına komandanı ortaqçılarına axça sauqatlar tapşırılğan. Бүгінлерді Хумтарқали районының Қормасқала юртынна Темірғазық Кавказ Федерал округының парашют спортынан Қыбла Федерал округының ашық ярышлары өткерілі. Ярышларда үлкені 11 регионынан Дағыстан, Қабарты-Балқария, Мычығыш, Ингушетия республикалардан, Свердлов, Тюмен областлардан, Севастополь, Владикавказ, Есентуки, Пермь, Астрахан шаарлардан келген парашют спортчулар ортакчылык этти. Сиз яңылыклар деген маалымат программа тыңладыгыз.